Ассалому алейкум, Кыргызстандын тургундары! Мен сиздерге бүгүн телефондун экранын өзүн кантип видеого тартканын көргөзөм. Бул менин биринчи видеом. Play Marketке киребиз биринчиден. Так, могу жерге жазабыз, «снять» деп жазып туруп, «видео на телефон» деп чыкты, ошону басабыз. Анан мындай эме бар, ушуга киребиз. Мына, Mobizen Screen Recorder дегенге киребиз. Буга киргенден кийин өзү эле эме болот. Мындай шаблондорду алсаңыздар болот, видео бар экен ичинде. Ушундай кирип тарта берсеңиздер болот. Мындай деп азыр мен ушу менен видео тартып жатам. Мен сиздерге үйрөтөрүм ушул. Майы, жакшы.